Чыкпай эле бияка жигиттер карачы, забратта ливет окшойбуз карачы. Сааткала кетели болбой. 2-3 күн бияк тазаланбайт карачы жигиттер. Ненгали. Карача үстү келип аткандай, карачы болуп аткандай, парагайлар болуп атат. Бөйрөк кетти, көрдүңөрбү? Амин. Полный эле көчтү бул той. Карачы бияк өзгө чыгып кетти, чаңы. Карачы, япа. Карачы болуп аткандай. Дагыла болот. Карачы суудай агып аткан, амин. Көчкүдөй эле, каар көчкүдөй эле. Ya Allah. Жумгал районунун Каракечи Капчык айында көмүр кенине баруучу жаңы жол курулуп баштады. Ал үчүн 3 ведомствонун техникалары ишке тартылды. Учурда транспорт жана жолдор министрлигинен 2 экскаватор, Кыргыз көмүр мамлекеттик көмүр ишканасынан 2 бульдозер жол салып баштады. Кече 16 сентябрда Өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Эмиль Осмонбетов жана өкмөттүн Нарын облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Алымкулов, Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын директору Канатбек Ашырбаев жеринде абалды карап, жолдун курулушу менен таанышты. Транспорт жана жолдор министрлигинин өкүлү билдиргендей, жолдун бир тарабын курууга 10-12 күндүк убакыт керек. Бирок бул участок таштак, кээ бир жерлерине техниканын жетиши кыйын. Ошондой эле дагы техника керек деди ал. Иш менен таанышуу учурунда Нарын, Кочкор, Актала, Атбашыр райондорунда көмүрдү Соңкул тараптан жеткирүү өтүнүчү айтылды. Ал эми көмүр кенинин жетекчилиги бул жер көчкү өзгөчө кырдаалдар министрлигине бир нече жыл мурда да айтылганын билдирди. Жер көчкү түшүп кетүү коркунучун акыркы айларда да эскертип турганбыз. Себеби буга чейин майда көчкүлөр түшүп жаткан деди ал. 14 сентябрда Дыйкан Каракечи жолунун 37 чакырымына тоодон көчкү түшүп, ал жолду жана сууну бууп калган. Жер көчкүнүн көлөмү 2 миллион куб метрге жетет. Ал учурда дагы токтобой түшүп жатат. Булак турмуш кежи. Кесекташтын арасынан жазкырмап аткандачы. Жок, бир 30% кетти да. Көл пайда болуп турган үстүндө. Сүрөтүн көрдүк. Жок, мага первый жам кече келип кеткен. Антартып бардым мага ар жагын. Эми схеманы кайда канат көрдүкчү. Бул түшкөн жак. Айдабер. Астыркы жол. Биз мына турабыз го. Астырмы план менен салынып турган жол болот. Могу жерде көл болуп калыптыр. Көл бул жерде. Ошон үчүн көл болбосо, могу жерден кирип чыгат элек да. Значит, дальше көлдү айланып өтүш керек. Ну, запас менен алыш керек да. Бирок могу ташты карап көрсөк, була брикчированный порода экен. А основа рыхлый. Карабайсызбы? Ну, асты рыхлый экен, а үстү таш экен, брикчированный. Ошон үчүн бирок бул да Кудайдын буйругу. Эми баары бир эге түшө турган тоо болгондо күн жылууда түшкөн жакшы болду. Муну да Кудай тоо деп атат, азыр түшкөн. Кышында түшсө, жанагы декабрь, январда түшсө, шилдеде эмне кылат? Эмил Абдулович мындай кылса, асыл түш чоң көрмөктү. Талан баары чоңу компенсация. Биз өчүн Нарынга Атбашы бүт айттык. Бүгүн мобилизация машинанын баарын жиберет. Тоң жиберип Азыр мен ушактан келдим. жол ачылгыча. Машинанын баары бүттү. Жүктөлгөн бир 30 машина калды. Нарынын машиналары турбады. 6 эле машина келди. 6 машина келди. Өчөтөн Өчөтөн бери 6 эле машина келди. Хорошо, күчтөйбүз аларда. Күчтөйбүз. Күчтөп машинанын баарын жибербесек, Сиз билесиз да, туруп кичине сойгондоп атат. Азыр как раз тияктын бүтүрүп жол ачылган бияка урабыз да. 2 миллион кубтай түштү. Бүгүнкү күндө 3 ведомствонун аракет кылып атабыз. Бул Минтранс, МЧС, анан биздин жетектеген ведомство ГКП. Биз тараптан Каракечеден 2 бульдозер үстү жагынан коюп бердик. Минтранс өзүңөр көргөндөй 2 экскаватор иштеп атат. 100 метрде жол салынды. Жалпысы салына турган жол 3,2 километр болуп калат. Буюрса бул
бир жума 10 күнүн ичинде бүтөт. Бирок коркунучтар бар, өзүңөр билгендей. Үстү жагынан суу толуп атат. Ошол маселени да карап көрүш керекпиз. Эми буюрса азыр Сөңкөл менен альтернативдүү жолду азыр оңдоп туруп Минтранс менен. Ошол жагын 3 район Акталан, Нарын, Ат башы толугу менен көмүр менен камсыз кылабыз. Жол ачылгандан кийин толугу менен Бишкектин ТЭЦине көмүрдү жеткиребиз. Эми план карап көрсөк, ыстык пландын график менен июнь менен 5000 тонна ашык менен ТЭЦке жеткирилди. Августта 10.000 тонна ашык менен жеткирилди. Буюрса 10 күн 2 жума жол ачылып калса, биз графикти үзгүлтүз уплотнить этип туруп, токтомду кыштыкты даярдык боюнча толугу менен аткарабыз. Өзүңүздөр көргөндөй мынакей ушул жер кыртышы тоогулап жолдун баары бөгөп калды. Бизге азыр эң керектүү бул кышка даярдык көмүр тартуу маселесине оорчулук жаралып атат. Азыр эми биз ушундай деп азыр кечээде комиссия келген, мына бүгүн дагы азыр тиешелүү министрликтерден келип комиссия карап атат. Мына жолду салуубуз транспорт министрлигине милдеттендирилди. Ушул Аркой күнгөй бет менен 3 километрден ашыгыраак жер экен. Ошол жерге ушул жолду салып бүткөрүү боюнча. Бул эми тез аранын ичинде бүтүш керек. Биз ага күтпөстөн ушул КП Кара Кечеде даяр көмүрлөр бар экен. Мына ошол көмүрдү биз Молдонун бери менен через Сөңкөл ошол Нарын областынын бюджеттик мекемелерине тартууну тездетип, тез арада алып алышыбыз керек. Себеби бияга ачылганга чейин бизде мүмкүнчүлүк болуп атат. Ушул Нарындын областы боюнча жалпы 98.000 тонна көмүр тартышыбыз керек. Анын 75.000 элге тартылат. Калган ошол биринчи кезекте биз бюджеттик мекемелерди ошол мектептерди, больницаларды, ФАПтарды жана бала бакчаларды эртерээк тартып жеткирип алышыбыз керек. Андан кийин элге тартууну уюштурушубуз керек. Бул жерде ушундай акыбал түшүлүп атат. Эми жолду карап отурбай биз ошол жумуштарды жасашыбыз керек. Ал эми Кочкор району менен Жунгала району мынакей биякта ошол Шарбон жана Ак жол көмүр ишканалары бар. Мына ушулардан бюджеттик мекемелерге кайра договорлор түзүп ушул жактан да тартуу мүмкүнчүлүктөрү болуп атат. Ушул иштерди биз тез арада уюштурушубуз керек. Азыр эң биринчи милдет ушул жолду тездетип, мынакей атайын өкмөт тарабынан премьер-министрдин буйругу чыкты, көзөмөлдө туруп атат. Мынакей ошол жол министрлигине милдеттендирип, МЧС министрлиги аркылуу ушул жумуштарды жасоо болуп атат. Биз муну жеринде көзөмөлдөп, тез арада ушул техникаларды көбөйтүшүбүз керек. Азыр мынакей 4 техника баштаптыр жумушту. Өйдө жактан 2 бульдозер деп атат, азыр бияктан 2 экскаватор баштап атат. Бульдозерду мынакей көмүр ишканалары берип атыптыр. Азыр биз муну күчөтүп дагы мүмкүнчүлүктөрдү карап, каяктан дагы техника бульдозерларды алсак болот, экскаваторлорду алсак болот. Мына ошолорду тездетип жеткирүү жагын, анан ишти тез арада ушул жолду ачуу жумуштарын жүргүзүшүбүз керек.